Эрнис Садиев Ош облусуна караштуу Карасуу районунун кулуну. 2003 жылы Санкт-Петербург шаарында 2 жылдык билим алып кайтып, Кыргызстанда 5 жылга чукул күч органдарында иштеген. Айлык акынын аздыгынан улам чет өлкөгө чыгууга туура келип, бул тандоосу үчүн өкүнбөйт. Тескерисинче өлкөнүн экономикасынын өргө жылуусуна аз да болсо салым кошуп жатканына сыймыктанат. Келгенде ошо башкалардай эле 1 жыл иштеп келем деген эмес, мен жада калса 3 ай иштеп эле келем деген ой болчу өзү. 3 ай иштеп, ошо 3 ай иштеген айлыгым чогултуп, окууга тапшырам деген ниет болчу да Высший милицейскийге. Ошо маалда ошо 80 миң турчу. Анан ошол бойдон ушул жерде Россиянын жанагы тузоору болду, билбейм. Ошо Россиядан барабыз, Кыргызстанга кайтып келебиз. Барып дагы 1-2 жыл жүрүп дагы кайтып келебиз, ушундай болуп калды. Эрнис Садиев өнөктөшү Азамат Адылгазиев менен бирге Москвада өзгөчө бизнес менен алектенишет. Тактап айтканда шоро, тан, курут, Жалал-Абад өңдүү улуттук суусундуктарды алып келип, кафе, ресторандар, дүкөндөргө таркатышат. Максаттары акча табуудан мурда Кыргызстандын продукцияларын дүйнөгө жайылтуу. Башында 500 литр менен башташкан аз убакыттын аралыгында бул сан 20 тоннага чейин жетти. Бизде бул жерде сатылып жаткан сулардын ар бир бөтөлгөсү сатылган бөтөлгөсү бизге чоң салым да эми. Кыргызстандагыларды көп мисалы үчүн мурда заводторубуз, кээ бир заводторубуз 1 смена иштеп аткан болсо кийин 2 смена иштеп калышты. 2 смена иштеген завод цехтерибиз 3 сменге өтүп калышты менин угушум боюнча. Муну менен катар жаңы жумушчу орундарынын да түптөлүшүнө себепчи болуп жатканын да белгилеп кетсек болот. Суусундуктардын баасы да кол жетимдүү болгондуктан учурда башка улуттун өкүлдөрү тарабынан да суроо талаптар күчөп жатыптыр. Айрыкча ошол биздин Кыргызстанда жашап кеткен орустар жайлар максим шоро Жалал-Абад сууларынчы. Анан Кудай кааласа мындай буюрса ошо алдыда өтүпкетебиз деген пландарыбыз бар. Азыр мисалы үчүн айына 20 тоннага чейин алып келатырсыздар. Анан жакын жылдары бул санды качага жеткизсек деп ойлойсуздар? Же чек жокпу? Чек жок го эми. Москва чоң го бул жерде канчалык тонна алып келсең деле кете берет. Биздин дагы алдыдагы келечектеги немелерибиз ошо сит магазиндерге кирүү да. Ошо биздин өзүбүз сутуктар менен чоң сет магний перекрок деген магазиндерге жеткизилди чоң количествода. Эрнис Садиев менен бирге иш алып барган Азамат Адылгазиев бир нече ийгиликтүү иштери менен Москвадагы кыргызстандыктардын арасында белгилүү. Ар бир ишинде өз мекенине болгон сүйүүсү көрүнүп турат. Улуттук кийимдерди саткан дүкөнү, кыргыз кол өнөрчүлөрүнүн колунан чыккан товарларды башкаларга таркатуу иши буга далил. Эмнеге муну кылып жатабыз? Анткени Кыргызстандан жалаң эле кийим кечек эмес, ошол эле сувенир, Кыргызстандан жасалган мүйүздөн жасалган оокат, Кыргызстандан өндүрүлгөн суусундук, Кыргызстандан өндүрүлгөн ошол эле жана беш бармак супаранын шоколады, ким эмне чыгарса бияка келип өзүбүздүн 2 жылдан бери топтолгон аудиториябыз бар, реклама кылып сата турган. Ошолорго полностью толук жайылтып өзүбүзгө дагы пайда, Кыргызстанда өндүрүлүп жаткан ишкерлерге дагы, ишмерлерге дагы ошол эле цехте иштетип аткан эжеке байкелерибизге. Мындагы кийим кечектер менен кооздуктар башка улуттун өкүлдөрүн сапаты жана эксклюзивдүүлүгү менен өзүнө тартат. Авиакасса бар эле, консалтинг услуги бар эле, бизнес өнүктүрүү боюнча тренинг өткөрчү элек. Анан азыр кийимдер башталганы, буюрса ошонун баары дагы өркүндөп өзүп, ушу кийимдердин ушулардын аркасы менен жакын арада чайхана ачтык. Буюрса жакын арада дагы бир проектибиз бар, гостиница деген. Бүгүн буюрса ачылышы болот деп ойлоп жатабыз. Ошону ачылышын кылсак, андан дагы идея көп. Ошол эле биз иштеген чайканаларда, ошол эле биз кылып аткан гостиницаларда баардык жумуш орундары кыргыз жарандары үчүн жана ошолорго да кичине болсо дагы өзүбүздүн кичинекей болсо дагы бир пайдабызды келтирип, Кыргызстандын өнүгүшүнө болбосо дагы целиком ар бир адамдын өзүнүн максатына жеткенге кичинекей болсо да жардамыбызды берип атабыз да.
Каарманыбыз сана өткөн жумуштардын баарына жетишүүнүн сырын төмөнкүчө түшүндүрөт. Айтымында бир долбоорду баштап, анын өз алдынча иштеп кетерине көзү жетсе, ушундай эле ыкма менен кезектеги идеяларды ишке ашырууга болот. Бул үчүн уюштуруучулук жөндөмдүүлүк маанилүү дейт. Менеджмент статистик боюнча билим алган Азамат Адылгазиев Москвага көпчүлүк сыяктуу эле бир жыл иштейм деп келип, окууга өтүп калып калган. Бул жака ушул университетти бүткөндөн кийин келгенбиз. Университетти бүтүп диплом алгандан кийин ойлондук эмне алсак болот деп. Бишкекте жүрдүк. Ар урундук, бир урундук, анан эч нерсе чыкпагандан анан ичине карыздар да көбөйүп кетти эле. Ошолордон кутулуп коелу деп келгенбиз. Бүт баарын иштеп көрдүк. Дворникте болдук, охранникте болдук, строитель, мастер, бригадир, прораб, мерчендайзер. Агент недвижимость боюнча. Кышында подработка деп муста жардык ооздорду. Официант болдук, администратор болдук, менеджер болдук, торговый представитель болдук. 12 июльда Манас деген кинотеатр ачып, анда кыргыз режиссерлорунун эмгектери коюлууда. Мындан тышкары каарманыбыздын мекендештердин башын бириктирген чайканасы бар. Москвада талаптар катаал болсо дагы, эгер мыкты команда болсо, кез келген ишти алдыга жылдырса болот дейт. Бизнес ачуу оңой, бирок алып кетиш оор болгондуктан чыдамкайлык сапат керектигин белгилейт. Биздин эң биринчи максат Кыргызстанга кишилер айтмакчымыз, суру эмес, бир чоң проект эмес. Кыргызстандагы адамдарга, кичинекей адамдарга эле балык кармаганды үйрөтүп, же болбосо ошолор жазган нерсени чет мамлекетке таратуу буюрса. Ошол максатта иштерди алып барып атабыз. Кыргызстандын мүйүздөн жазалган, жаа жазалган нерселери бар. Ошолорду азыр бир подарков деген магазин бар Москвадачы. Эң чоң анан кымбат. Бир эле ручка там 500-600 миң рубль турат да. Ручка там позолоченная ошондой. Анан ошо жерге сүйлөшүп киргизип койгонбуз. Бир эки айда бир, бир айда бир ошо жаа өтөт, мүйүздөн жасалган караван өтөт. Же бир кандайдыр бир нерсеси өтөт да. Баарысы там жыл борусу ошолор. Биз ошого эле ыраазы да. Бизнес-тренер катары да өзүн сынап келген Азамат айрым кыргыз жаштарынын өз ишин баштоосуна моралдык жана материалдык жактан жардам кылып келет. Бизде эми кичине көбүнчө коркуп жашап көрүнүп калганбыз да. Москвага барсаң өлтүрөт, жейт, кысат депчи. Бирок на самом деле ошол эле Кыргызстандын гражданствосу менен эле оо ачса болот. Ошол оо менен салон красоты, чайхана, гостиница, товары, костюмы, шоурумы, шоу-маркеты. Там очень много вариантов бар, да? Ошонун баарын иштетип кеткенге Москвада аябай чоң мүмкүнчүлүк бар. Таланттуу адам бардык жагынан таланттуу деген кепти дал ушул мекендештерибиз дагы бир ирет далилдей алышты десек жаңылбайбыз. Алардын жумуштагы башкы принциби өз ишинин мыктылары менен гана иштешүүгө басым жасашат. Жана бул талас кызы Улан Нурманбетов, Пирамида, Москва.